Ош технологиялык университетинде жеңил өнөр жайынын технологиясы кафедрасы тарабынан Энелер күнүнө жана 2026-жылдагы көчмөндөр оюндарына арналган «Жаш дизайнер 2026» кароо сынак өткөрүлдү. Сынактын максаты — жаш дизайнерлердин чыгармачылык мүмкүнчүлүктөрүн өнүктүрүү, улуттук баалуулуктарды заманбап мода менен айкалыштыруу жана студенттердин кесиптик чеберчилигин жогорулатуу болду. Иш чараны окуу иштери боюнча проректор Улукбек Мамытов ачып берип, катышуучуларга ийгилик каалады. Биздин эле окуу жайдын көз карашында эмес, бул деги эле мамлекеттик деңгээлдеги жакшы колго аларлык иш чаралардын бири деп айтсак болот. Себеби дегенде, бүгүнкү күндө өткөрүлүп жаткан мына ушундай иш чаралар — бул биздин жаштардын келечеги, бул биздин мамлекетибиздин уңгусу, туткусу десек болот. Сынактын жүрүшүндө студенттер төрт номинация боюнча өз коллекцияларын сунуштап, улуттук стиль менен заманбап моданы айкалыштырган эмгектерин көрсөтүштү. Жыйынтыгында Гран при ИКТ 22 тайпасынын «Деним деми» коллекциясына ыйгарылып, жеңүүчүлөр Өзбекстанга саякат утуп алышты. «Деним деми» коллекциясы, ИКТ 1 22. Коллекция жетекчиси Молдошева Аида. Жылдан жылга бул деңгээли дагы жогору болуп баратат. Өзүбүздүн эле студенттер эмес, Ош шаарындагы жогорку окуу жайлардын студенттери да катышып атат, ошондой эле лицейлердин дагы студенттери, жаш дизайнерлер катышып атат. Анан деңгээли дагы жогору, чыгарган коллекциялары дагы жогорку деңгээлде. Ошондой эле ар түрдүү номинациялар боюнча жеңүүчүлөр аныкталып, коңшу Өзбекстандан келген катышуучулар дагы сыйлыктарга ээ болушту. Гранич коллекциясы, Мундузбек кызы Нагима. Негизинен, меймандар, бул чаапты сыйлыктар жашат, себеп дегенде, мунун баарынын аркасында эмгек жатат. Өзүнүн колунан даярдалган кийимдер, коллекциялар болууда алдыңыздарда. Коллекциябыздын эң өзгөчөлүгү — материалга краска менен берилген. Milliy matolardan, mana, qirg'iz xalqi bizda войлок bilan mashhur. Войлок, shu войлок ni ham ko'rib, texnologiyasini qanday tarzda qilingan, qanaqa обработка lar qilinadi, bular bilan shu yo'nalishda ham tajriba almashishdi. Talabalarimiz juda xursand hozir. Avvalo qirg'iz xalqiga rahmat, shunchalik bizni поддержка qilib, nima deydi, chaqirishganiga va har doim hamkorliklarimiz uzilmasin. Bizni universitetimiz bilan O'shta universiteti hamkorligi uzoq vaqt cho'zilishini juda yam xohlardik va mana shunday tanlovlarga yosh dizaynerlar kelishini ham taklif qilardik. Bizga shunday sharoitlar yaratib bergani uchun O'shta universitetiga juda katta minnatdorchiligimni bildirib qolaman. «Жаш дизайнер 2026» сынагы жаш дизайнерлер үчүн чыгармачылык тажрыйба алмашууга жана таланттарын көрсөтүүгө чоң мүмкүнчүлүк түздү. Университети. De pronto, mientras ibas conmigo, te toqué. Ala. Ala, ala, ala. Ala. Las que rojean y parecen que te rojas vivan y mueran. Ala.